кенже эже өткөндө сиз менен маек курдук эле көпчүлүк элдин суроосу менен кайра дагы суроо берүүгө туура келип отурат биз сизди жакшы билебиз буга чейин дагы берилген суроолорго жооп берген элеңиз андан дагы көп жылдан бери уу коргошун менен эл дарылап дарылап келе жатасыз деги эле уу коргошун дарысы кандай өсүмдүктөн жасалат жана эмне себеп менен уу коргошун деп аталып калган саламатсыздарбы уу коргошун жөнүндө мурда дагы интервью бергем анда дагы айтып өткөм азыр деле айтып өтсөк болот бул уу коргошун деген өсүмдүк биздин кыргызстанда уу коргошундун тогуз түрү бар анын ичинен мен жунгарский дегени тандап алгам мына ошол ошол уу коргошун менен гана иштеп келе атам да ошонун тамырын пайдаланам уу коргошундун тамыры сабагы ошондой эле гүлдөрү бүт баары тең уулуу өсүмдүк болуп эсептелет да ошондуктан бул уу коргошун менен иштегенде өтө этияттык талап кылынат эми уу коргошундун тарыхы жөнүндө бир миң тогуз жылдан алтымыш экинчи жылга чейин флора киргызской сср деген китеби бар мына ошондо профессор Никитинка деген аябай жакшы маалымат берген да анан ошол уу коргошун уу коргошун жөнүндө аябай жакшылап окуп маалымат ала турган болсок уу коргошун кыргызстандын могу кыргыз ала тооунда таластан баштап могу чаткал ушул токтогулдуктар жакшы билет могу ысык көльский корень деп коет муну ысык көлдө ошондой эле нарын ат башы чүй мына ушул бийик тоолордун баардык жеринде өсөт бул кайсы жеринде өсөт бул тоонун боорунда күнгөй жагында эмес тескей жагында нымдуу семиз топуракта өскөн чөп анан эгерде бул ошол жерде кичинесинен туулуп өсүп келаткан жаныбарлар болсо анда алар мунун сырын билет да жебейт экен да ал эми башка жактан алып келинген жаныбарлар жеп алса кой жеп алсак койдун эти дагы уулуу болуп калат да бул өтө коркунучтуу эле дары уулуу дары анан эми ошого карабастан илгертен баштап кыргыз кыргыз эли бул у коргошунду аябай жакшы дары катары баягы медицина жок кезинде дагы дары катары таыптар колдонуп элдик дарыгерчилик менен алектенип келишкен азыркы учурда у коргошундан болгарияда индияда жана кытайда кадимкидей медициналык даары жасайды. Бір гана бизде дары жасабайт да бизде эмес башка жактарда дары жасабайт эми у коргошун эмне уу коргошун мынгу классикалык химия мына ошонун конкуренциясы болуп атат башкача айтканда ә, интернетте да жазылган мисалы бул онкологиялык эле клеткаларды жаман клеткаларды өлтүрбөстөн химия терапияда суу здоровый клеткаларды өлтүрүп жиберет экен ал эми аканит жөнүндө да жазылган аканит болсо жалаң оору клеткаларды башкача айтканда онкологиялык клеткаларды гана өлтүрөт экен андан кийин у коргошунду дагы айтып өтө турган болсок бул оорудун мисалы үчүн онкологиялык оорудун метастазасын токтотот пайда болгондору болсо ошону токтотот да ал эми метастаза башка жакка кетирбейт ошондой эле жакшы болуш үчүн эгерде уу коргошун менен даарылап аткан киши эгер жакшы результат алсын десе анда буну дозасы менен туура жасап бериш керек да андан кийин бул у коргошун ичип атканда орусча айтканда побочный действиясы жок бунун эч кандай так ошондой эле уу коргошун менен ар бир ооруга ушул дозасына карата баягы башкача айтканда туура так маалымат алып алып туруп оору жөнүндө андан кийин ошого карата дарыны жасап бериш керек мисалы үчүн мен башынан баштап эле уу коргошун менен дарылаганда баягы атамдан үйрөнгөм деп мурунку интервьюларда айткам ошондо кошула турган чөптөрдү эритпестен у коргошунду башка кайнатабыз ар бир кошула турган чөптөрдү башка кайнатылат дагы андан кийин дары жасалат эже сиз азыр эле айтып кеттиңиз химия эме алганда ал башка жака да өтүп кетиши мүмкүн депчи а у коргошун ошол онкологиялык ооруну токтотот дедиңиз онкологиялык ооруну токтотуп кайра айыктырганга жардам берет дегенде айттыңыз да ообаооба анда эмне үчүн ошол химия албай эле ушул дарыны колдонбой элдер жок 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 медицинада азыр химия терапия лучевой терапия анан операция анан биринчи кудай экинчи врач деп ишенебиз да врачтар да бүт өзүнүн колунан келгенин жасайт ар кимдин өзүнүн каалоосу химияга барабы чынында бір эки химия аылып койгон деле зыяны жок андан кейін уу коргошун ичеби ар кимдин өзүнүн каалоосу а жок болбойт эле мындай андай деген туура емес еме сіз айттыңыз уу коргошун даарысы тогуз түрү болот деп ооба ушул уу коргошун даысынын тогуз түрүнүн эң күчтүүсү ысык көлдүкү деген кеп бар ушуга жунгарский менен ысык көлдүкү экөө бирдей эле сиздин колдон жасалган у коргошун даарысына ар кандай чөптөр дагы кошулат деп айттыңыз эле азыркы учурда аллергия жана тери ооруларынан жапа чеккендер көп болуп жатат буга кандай кеңеш бере аласыз эми мындай да мен ар бир дарыны жасаганда эки түрдүү кылып жасайм да у коргошундан иче турган даарыны бирөө кайнатылган отвар а бирөө болсо ошол тамчы менен берилет экөө тең башкача способ менен даярдалат монгу кайнатылган дарыга мисалы үчүн онкологиялык ооруларга беш дары чөп кошулат ошол кайсы жеринен болсу болбосун ичкенге іш, кете берет ә, ал эми аялдардын оорусу болсо тампон тиги бу деп башка түз ичегиден геморрой жактан свиш боло турган болсо аларга дагы башкача иши кылып бөлөк бөлөк болуп дагы процедуралар бар да андан кийин бул у коргошун менен көбүнчө ашказан ичеги оорулары ичкенде эле ашказанга келет мисалы үчүн кээ бирлер айтат ушул момундай көп дарыларды иче берип ашказаным бузулуп калыптыр тиги бу деген сөздөр болот ошондо бул у коргошун иче баштаганда ашказан өзүнөн өзү эле жакшы болот башкача айтканда мыну ичип аткан дары бир эле мисалы үшін өпкөсү деп келсе өпкөсүн емес, боорунда метастаз болобу же болбосо башка жагына да кетип калдыбы ошолордун баардыгына кеңири башкача айтканда канды тазалайт да ошондо канча оору бар болсо ошонун баарына таасир этет анан у коргошун менен ә, ашказан ичеги оорулары кийинки кезде полип деп ашказандын полипи ичегинин полипи ә, аялдардын органдарынын полипи ушулар ә, мындай эле операцияс жол менен алып таштайт кайра өсө берет а түп тамыры жақсы болады болот андан кийин ә, сиз жанағы аткан жанагы ә, тери орулары. тери оруларынан азыр пслориоз жақсы болып атат демодекс жақсы болып атат мен бұл тери оруларын түшүндүм да да елді дарылап жүріп. Қанша майс, қанша нерселерді сыртынан сыйпағаны менен болбойт экен курт да бұлардың бары ошо денесінің ішіне кіріп бекініп дегендей анан баягы сыртынан сыйпаган дарынын күчү кеткенде эле кайра жабалактап чыгат эл болсо аны ай жаңырганда чыгат деп коет экен да ай жаңырганда мейли ошо денедеги дарынын күчү кеткенде чыгат ал эми ичкенде кан менен барып ошолордун баары акырындап акырындап жок болот экен жок чыкпай калат экен башкача айтканда тери оорулардын баарына эле жардам берет экен деген ойдо калдым да ошондой эле кийинки кезде мына өпкө оорулары ар кандай онкологиялык оорулар плеврит пневмония деген оорулар өпкөгө у коргошун мен жасап берген дарылар эмнегедир батыраак таасир берип атат да жакшы таасирин берип атат ошондой эле боор оорулары боор ооруларынан көпкө чейин дарылай албай жүрдүм бул ууда деп андан кийин бир б келген элдин өзүнөн эле практика боло берет бир кишиден кийин гепатит с бир жарым миллион деп келген ошонуку не обнаружено болгонго чейин ичип аябай жакшы результат болгондон кийин мага көргөзүп кетти ошол киши жол ачып коюп гепатит в с д ошондой эле цирроз печень жаңы башталгандары жаңы ичине суу толуп башталгандары дагы мнден жакшы болуп жүрүшөт андан кийин боордун курту альвиококкоз эхинококк дегендер булар боорду жейт экен да альвиакоздун бул медицинада операция жасап ошо жери менен кошо эле боорду алып таштай берет боор ушундай экен кайра калыбына келип калат экен бирок ошо кайра эле бир жумурткалар калып кала турган болсо өпкөгө өпкөдөн мээге өтүп кетип бул өтө коркунучтуу болот экен мундан болсо таптаза агып атат эхинококк дагы андан кийин бул оорулардан башка дагы мээнин ар кандай оорулары гипофисаденома деген операцияга чейин ичип калса жакшы натыйжа берип атат операциядан кийин кайра бир жарым жылда өсүп атат деп келгендер дагы жакшы результат болуп экинчи операцияга кирбей жакшынакай жүрүшөт кургак учук туберкулез илдетине кабылгандарга уу коргошун миңдин бири деген кеп бар буга кандай жооп бере аласыз мен туура деп кошулам миңден бири чынында Кейде ушул барып ушул жаққа барып мен өзім айтсам айтсамбы ушундан дарылап жатқан жериңиздерден ушуну күнде кечинде 1 мал ичисеңиз жақсы нәтиже бермек деп айтайын деп анан емі туура емес түшүнөт анан емі мен сертификат алып атканмда ушул бізді оқытқан доцент ағайыбыз сертификат берейін деп алалы деп да ошол айтты да мен у коргошунду билем бұл жүз процент болгондо абайлаңыз бул деген туберкулез жугат деген да ошондон бир аз кооптонуп анын үстүнө мен айтам да кээ бирлер звонитьэтип калса бирөөнү жибер тиги бу десең болбой өздөрү келип калышат анан буердеги оорулардын эмесине калбайын деп кабыл албайм көбүнчө эле а так жүз процент аыгат нерв оорулары менен ооругандардын санарды аң сезимди калыбына келтирүүгө сиздин колдон жасалган дары жардам береби эпилепсияга мисалы үчүн бат бат кармап атат дегендер бир айда бир кармап атат тиги бу деген немелер менен ичишет анан болгондо ошо бизде ушундай да мисалы үчүн ичип келе атып эле бир аз жакшы болгондо эле токтотуп коюшат андан кийин кээде ушундай болот мисалы үчүн өзүбүз деле врачка көрүнүп анан аягына чейин дарыланып жакшы болсок деле барып бир ооз барып рахмат айтып койбойбуз да ошол себептен кээде укпай калам да анан ә, ә, аялдардын ар кандай оорулары аялдардын ар кандай оорулары мына ушулар менен дагы көп кайрылышат операцияга чейин операциядан кейін көп кайрылышат анан көп эле жакшы результат алып атышат эми алардын баарын айтып неме кылбайм простатит аденома дегендер ә, жанагындай эркектер көбүнчө ооруйт подагра ушулардын баары таптаза агып кетет ар кандай сөөк оорулары ошолорго дагы полиартрит жана башкалардан жакшы болуп жүргөндөр бар уу коргошун дарысын жаш балдардын организми көтөрө алабы уу коргошун дарысын жаш балдардын организмине кээде берейин дейсиң эң эң эле кичинекей пациент ушул тогуз жашар бир таластан тайнеси баккан кыз экен ушу ыйлап сыктап өпкөсүнөн эмтеңэе ушундай жаман анализдер чыкты деп алып келген ошол жақсы жакшы болду анан мен кичинекейлерди көп эметпейм үйүнөн кандай кылып берип коет деп албайм да сиз өткөндө уу коргошун аккан менен ооругандарга жана гемодиалез алгандарга гана болбойт деп айттыңыз эле демек болгон илдеттерге сиз жасагандар жардам берет деп ишенимдүү айта аласызбы эгер убагында кайрылса Уағында. Уағында қайрылса, тура дарыласа, анан ошо орулу тура таққырмаса. Мисал үшін, мен бір нерсен айтып кететілем, бұрынан үшінші чоң 10 сантиметр деген шешік бар деп, онкологиядан шығарып қойды бір күшіне. Анан алар әреме кеті өрелді, онан маға ғайрылып кешті. Ошол бір жарым жылда екі жарым сантиметр қалды баяғы, 10 сантиметрден анан кийин дагы томографияга түшпөй эле койсоңуз деле болот өзүңүз эркиңиз деп койдум да аябай ушунчалык жакшы киши экен ошол кишиге ыраазымын да анткени өзүн куштай кылып карайт экен сүмөлөк жейт кышы менен жай менен тамакты туура тандап жейт ошондой эле башка киши туура эле ошонун диагнозу менен бир эки эле тогуз бирдеке сантиметр деген келип калды ал киши болсо байкуш көзү өтүп кетиптир өтө мындай диета кармабай эле бир аз жакшы болгондо эле баягы эчтеке болбойт деп эле тамагын тартпай иче бергенден да оорунун өзүнөн көп мындай айтканда байланышат мисалы үчүн тери ооруларына келгенде мен айтам да тигини буну жегенге болбойт тигини ушуну карманып тур качан жоқ жок болмоюнча деп ошону кармагандар жакшы болуп кетет анан кээ бирлер жакшы боло электе эле болдубу болдубу дейт болсо болду деп коем анан ошону менен аягына чейин дарыланбай калат да айта бериңиз рак илдети айыкпайт деп айтышат сиз буга кандай жооп беретаэлеңиз мен буга ә, айыкпайт дегенине кошулам азырынча дүйнө жүзү боюнча эч ким айыктыра деп ойлойм да анан жанагы жүз процент айыктырып жиберем тиги бу дегендерге кошула албайм бирок токсон процент айыгат анан айыгып жакшынакай болып жүргөндөр бар мисалы ә, үчүн кээ бирлер келет ой сизден баланча деген киши жакшы болуп кетти ошодон да уктум анан далбастап баягы китептин канча жылдык китептер бар да карасаң баягы өтө жаман акыбалда мисалы үчүн көлдөн бир киши келген оң кулагынын астында өтө чоң шишик болчу булар операция нэметсек мээге да доо кетет болбойт лучка да эчтекеге болбойт эми алып кете берге карыган киши экен деди анан кийинки жылдын жазында бир киши келиптир баланча түкүнжөден ушундай угуп келдим деп анан жакшы анда көрөйүн деп анан баягы фамилиясын издеп тапсам баягы киши экен да ой барбы десем бар тургай небереси экөө жайлоого малды алып атат ошол жака чыгарган дейт дагы ушундайлар келип калат ошол киши сизден дары алган да ооба анан өпкөсүнөн жакында эле бир жигит келип айтып кетті. сизге рахмат бирөөлөрдү алып келиптир да атам өпкөсүнөн рак мынчанчы стадия деп чыгарып койду эле азыр тим эле сонун ушундай ушундай деп анан ошондойлор көп анан дагы айта берсек болот да демек сизге келген киши сиздин даарыны ичэрде өзүнүн дитин коюп келип анан сиздин талаптар туура аткарыш керек ооба анан дитин коюп дегениңиз да туура мисалы үчүн баягы дем салып атат бирөөлөр жанына бир бөтөлкө суу коюп коет аны кошо баягы заряддап берем деп атат эми ошо заряддалабы заряддалбайбы бирок адамдын ишеничи болуп калат да ошону үйүнө алып барып ошо түгөнгөнчө ичет анткени ишеним болот анан уу коргошу менен дарылаганда дагы мен сурайм да өзү баса алабы өзү келе алабы результат анализдерин го деги эле алып келет десе келсе ошо өзү менен мындай аңгемелешип өзүнө айтып кандай оюн угуп анан кийин ишеним пайда болгондон кийин берсе дагы бул өтө жакшы да рак оорусу тукум куйт дегенге ишенсе болобу болот тукум куйт ошон үчүн эч жери оорубаган көп эле кишилер профилактика катары деп туруп алты айда бир бир эки курстан ичип коет бир жыйырма күн ичип коюшат да кайнатылганынан сиздин дарыны колдоно баштаганда обострение болуп адамга терс таасир бербейби Енді кээ 5-6 күнге күнгө чейин звонитэтишет анан мен антиватам деп анан кейін дозасын кісіне кылып аз астан берем да мисалы үшін үлгер бергенде ұм, алар бір чоң шо, чайнектен бір бир канча қошын ошонун бир ичиип мен өте аз астан берем анан ошо сүйлөшүп турабыз Бір аз шыдаңыздар, ұшы мен берген дозадан ашырбай тұрыңыз. Ең кішкентай дозасы беріп тұрыңыз дейді анан кейін организм кабыл алып анан кейін жақсы бұл эмеси кайсы жеринде ауру болса ошол жерге барып козгойт Айтқандай, айткандай у дарысы эки миң жылды елді дүрбөлөңгө сарған тажыру вирусқа жардамы тиді деген кеп болды эле муну ажобуз садыр мырза дагы айткандай болгон чын эле коргошун у коргошун ковидке беле жардам берди беле ковид менен ооругандар эми мындай да ошого чейин мен пневмонияны соп соның қылып дарылап жүргөм анан ошол қату жанагындай болып туруп эле анан карантин болды башка болды елдің бар коркуп үркүп жүргөндө бир эки кишиге айттым да жақындарымда. Ем кімдер екенін экенин қойын. эле аларда ошо алар да эл менен аралашып кызмат даже ошолордун кызматы токтогон жок ушу күндө кечинде жүз элүү граммдан могу даарыдан ичип коюп тургула дедим күндө кечинде жүз элүү грамм эки жүз граммдан анан алар айтышты кийин жаныбыздагылардын бүт баары ооруду сенин иммунитетиң укмуш экен да деп бизге таң калышты деп бирөөнө жукту анан үйдөн эле андай мындай кылып жакшы болуп эметип кетти да ошого карата бул аябай эле жардам берет да чынын айтканда анан эми өтө жугуп өтө обострение болуп атса аны айта албайм ажобуз жана саламаттыкты сактоо министр бейшеналиев мырза баш болуп ооба ошондо бейшеналиев министр ошо кишинин иштеген иши аябай мага жагат ошол киши ичип көргөздү анан кийин анда ажобуз дагы ушуга каршы эмес ушул ошол киши айтты деп ал кишинин да атын атады анан мен ойлойм алар жөндөн жөн эле мындай неметип аткан жок та. ошо чындыгы бар бул у коргошундун чындыгы бар мисалы үчүн биз кичинебизде ушуну дайыма эле эстейм да кичинебизде ошо бири бирине эрегишип ошо картаң аталарына баягы атка мине ала тургандарына балдары жорго сатып берчү эле да анан жоргодо тээ сексенден ашып сүлкүлдөп жакшынакай болуп кетип бараткандарды айтып коюшчу эле бул уу коргошун ичкен да деп у коргошунду кыргыздар илгертен эле бир оорубаса деле ичип алып жатып алышып көп эле мындай билишкен да буну анан бизде эмнегедир түштүк жакта ушуга таң калып жүрдүм да эмне үчүн кыргызстандын баарында билет түштүк жакта алар билбей атат бул у коргошун жөнүндө деп көрсө мен байкасам у коргошун өспөйт экен түштүк жакта алайда да өспөйт экен тоолорунда өспөйт экен өссө бизге окшоп эле бияктагыларга окшоп билмек анан кийинки кезде мындай болуп атат да кийинки кезде эми ошо жана министрибиз көргөзгөндөн кийин өтө бул у коргошунга кызыгуу көп болуп кетти дагы ә, аябай уу коргошун менен даарылагандар көп болуп кетти мен каршы эмесмин дарылай беришсин болгондо ушу өткөндө өт бир интервьюмда да айткам жаштағы бір жаштагы бир келді келди анан ал жигит ә, сыртка чыгып карайсызбы машинанын ичинде дегенинен сыртка чыгып карасам мен ойлогом атасы апасыбы десем бир жашы эле отуз сегиздеги жигит экен машинанын бурчуна калың жаап отургузуп коюптур суроомо жооп бере алган жок анан жана результат анализин көрсөм ушул у корошу менен отравление ә, болгон деп врачтардын нэмесин окуп калдым да анан ушундай отравление менен мага эмнеге алып келесиңер десем көрсө катуу жүрүп биз онкологияга алып келсек болбойт деп койду деп мага алып келишиптир да анан ким дарылады эле десем ушу бишкектен үйрөнүп барган бир келин дарылаган экен да анан кандай кылып дарылады эмне деп жооп берди аларга ошо бул у коргошу менен этияттанып каалагандар иштей берсин жакшы результат бере берсин болгондо ушул у коргошу менен өтө мындай абайлап дарылаш керек да эгер сиз ажоу садыр жапаровго жоглулуп калсаңыз салттуу медицина жөнүндө эмнени айтат элеңиз мен садыр жапаров ажобузга жолугуп калчу болсом у коргошун жөнүндө кандайча билесиз буну каяктан билесиз алымкадыр бейшеналиевке кандайча ушуну сунуштадыңыз деп ошол жөнүндө кеңири сүйлөшкүм келет бул бир андан кийин эгерде ошол өзү садыр жапаров өзү билген үчүн өзү да көлдөн ысык көлский корень бул билген үчүн айтып атат анан салттуу медицина деп коет бул элдик дарыгерлерди ошондой эле кадимки медицина менен эриш аркак иштесе деле болот деп эле ойлойм да башкача айтканда биз дарылайын деп атканды таптакыр эле болбойт сеники деп койсо дагы болбойт у коргошун ичсең өлөсүң деп кээ бирлерди мына жакшы болуп бараткандарды айнытып коет ошондойлорго жол бербейли биз эч качан врачтарга бар барба деп айтпайбыз врачтарга бар ба деп де алардын результаты анализдерин көрүп башка кылып биз ошолор менен иштегендей болобуз да анан алар деле өтө эметпей эле ээриш болуп иштесек деген эле ойдомун сиз адам өмүрү менен алып урушуп жаткан соң көрүнгөнү келген адамдарды регистрация кылып каттап кагазга түшүрөсүзбү сөзсүз да эки миң онунчу жылдан бери түшүргөн китептерим бар азыркы кезде уу коргошунун ичүү схемасы менен тааныштым балдардан абайлайм деп гана кол койдуруп алам анан так маалымат жазам ошо тиги немесин диагнозун карап туруп ошол боюнча дарылайм сиз медицина тармагы адам болбойт деп чыгарып койгон адамдарды кайра өмүр тартуулай алдыңызбы мисалы үчүн огулай деген аял эми бул немеден көрсө дагы өзү да көрөт чыгар он төртүнчү жылы келди операция жасаса жанагы мээсин кара куш мээсинин алдында өтө чоң шишик бар экен опухоль бар экен анан ошол операцияны ачып туруп кайра эле жаап коюшкан дагы эми тиги бул деп азыр эми химияга да болбойт деп чыгарышкан экен ошондон кийин эле больницадан келгенден кийин мага келди эки миң он төртүнчү жылдан эки миң он жетинчи жылга чейин башкача айтканда үзүлгөн жок да баягы келин корко берет экен бул даарыны эле ичпесе анан кийин элүү граммдан күндө жатаарда ичесиң деп койгом эки миң он жетинчи жылы жүр ошко жүр баягы пособия ал деген бекер акчаны өкмөттүкүн ала бербейлиби деп анан күйөөсү алып барса биринчи томографияга түш дептир томографиядан тіп, шишик жоқ болып шықты он жылы Анан кейін мен айттым эй ә, томографияда жоқ болып чыкканы алты айда бир тұрасың. Бұл бул жаман результат менен биротоло жоқ болып кетті организмден кетті деп шен албаймын мен ә, дағы болып калышы мүмкін дедім анан бір жолу ә, алты айдан кейін ичти ошону менен анан быйыл мына жыйырма экинчи жылдын аягында аялы күйөөсү экөө тең келип калыптыр эй эмне болду түптүз эле онкологияга өтүшүптүр быйыл бир аз баш ооруп андан кийин бир буту бир аз мындай шилтенбегендей сылтыгандай болуп калганынан түп түз келишиптир анан тиерки келсе компьютерде жок экен анан баягы он төртүнчү жылдан бери результат анализдерин сонун кылып жакшынакай кылып сактаган экен ошолорду көрүп эки үч дарыгерлер врачтар чогулуп анан профессорун чакырды дейт анан бунун көзүнчө эле ой бул ушул диагноз менен алигече барбы деп дейт баягы опухоль мозга деген огулай жакшынакай болуп жүрөт деп анан химия аласыңарбы же өзүңөрдүн баягы дарыланган дарыгериңерге барасыңарбы өз эркиңер деген экен кайрадан у коргошун ичип азыр башынын ооруганы басылып кудайга шүгүр мына ошондой өлөт деген кишилер болгон да алар качан чыгарып жиберген андан кийин дагы айта берсек көп анан мен болгондо баягы өткөндө сиз айтпадыңызбы ооруларды чакыралы отургузуп коюп сүйлөтөлү деп мен ошондойго каршымын эгер ишенсе өздөрү ишенип келип көрүп баягы дарыланып көрүп келишет мен алард чакырып сүйлөтүп мен мындай элем мен андай элем деп ооруп жакшы болгон кишилердин травмировать этким келбейт да ошондой сиз жогорку билимдүүсүз болгондо да биологсуз демек медицина тармагын генен түшүнүп ар бир илдетке кабылган адамдын организминдеги мүчүлүштөрдү сезе билесизби сизден даарылангандан кийин организмде эмне болгондорду мүчүлүштөрдү кандай мүчүлүш мисалы сизге чейинки келип кандай дарыланып атканда ана сизден дары алгандан кийинки мүчүлүштөрдү сөзсүз жогорку билимдүү деп айтып калдыңыз жогорку билимдүүмүн кудайга шүгүр ошол улуттук университетте окугам биология факультетин бүтүп биология химия адистиги менен отуз тогуз жыл эмгектендим шекер мектебинде он жыл мектеп директору болдум андан кийин ал жерге эмгегим сиңип отличник народной образованиемин андан кийин бул өнөрдү атамдан үйрөнгөн экем атам мага үйрөткөн экен ошо балдардын ичинен кыздарыдын ичинен анан ушуну менен иштеп келе атам анан келгенде оорулар келгенде кандай дарыланганын эмне ичкенин азыркы учурда эмне ичип аткандыгын баардыгын сурайсың да киши сурап андан кийин дарылангандан кийин телефону жазылат ал керек болсо ал звонить этип турат кечигип кетсе мен звонить этип ортодо баардык нерсесин бардық проблемасын билип тұрауыз. Өткен бір интервьюда мынтип ә, қойып коюптурмун да біраз аз туура эмес ә, шашып сүйлөп коюптурмун да сиз ә, мага суроо бериптирсиз жанагы ә, сахарный диабеттердин оорусу ал бойынша ооруганда ә, мен дарымды ішкендер көп сахарный диабет бойынша да анткени ал ә, өте мындай кооптуу оору да ә, егер де ошол дар менин дарымды ичип атканда тиги өзүнүн дарысын ичкенге болобу болбойтпу дегенде сөзсүз иче бериш керек укоргошуну ичип атканда өзүнүн дарысын бир жолу сахарный диабет болгон киши сөзсүз өзүнүн даарысын ичип туруш керек инсулин сайын десе сайынып туруш керек эмне себептен дегенде уйку уйку без өзүнүн ишин токтотуп коет ошонун бере турган зилин тиги сырттан же дарысы менен же болбосо инсулин менен алып турат ошондо туура эмес сүйлөп коюптурмун да өзүнүн даарысын иче бериш керек давление болуп жаткан кишилер дагы мен дарымды ичкен учурда өзүнүн даарысын деле кошо иче берет анткени могу коргошун чөптөн жасалган эч кандай андай побочный действиясы жок экен демек сиздин жасалган колдон жасалган даары менен медицина чектеген даарыны бир катар ичип О, химияны гана бол болбойт химия терапияны ғана муну ичип Адан кейін кийин ошо оорулар менен өзүнчө сүйлөшкөндө айтабыз да муну ичсең болот тигини ичсең болбойт деп эже мына сиз айтып атасыз азыр нәрсе, нерсе ә, акчага барып такалып қалды ушул дарыланған дарыланган дарыларыңыздын егер эгер болысы болсо токтоло кетесизби жашыруун болбойт мен екі түрдүү дары мисалы үчүн жанагындай кайнатылган отвар жанагындай дары чөптөр кошулган кайнатылган бүт ооруларга кетет андан кийин дагы тамчы менен кырк күнгө отуз тогуз күнгө жете турган даары даярдайм ошол жанагы кайнатылган дарысын бир он күнгө жетет ал төрт миң сом турат берки тамчы менен ичкени болсо сегиз миң сом турат баалары ошондой сиз буга чейин деле ушул бааны колдонуп келдиңиз эле эмне өстүргөн жоксуз эми өстүрөйүн деп эле ойлоп атам да анткени сиз кызыктай суроо бердиңиз туура эле суроо бердиңиз анткени баарын сатып аласың мисалы үчүн у коргошундун өзүн сатып аласың мен канча жылдан бери суусамырдан бир эле жерден заготовка кылдыртам баарынан дел жана кошо турган чөптөрүн жыйнаганда өтө кыйналчубуз да кеминге беш ташка тияка бияка анан аны көлөкөгө кургатыш керек деп анан эки жылдан бери бир орус аялдан ушу баласы менен ушундай сонун кылып алып келип берет ошодон сатып алам ошондой эле баклажкасын сатып аласың пробкасынан бери бүт баары сатылуу анан мына быйылкы ә, күзгө заказ берип атсам быйыл уже кымбаттатып атат да баягы у коргошун эмне себептен кымбаттатып атасыз мени тааныбай калдыңызбы десем ал айтат быйыл казып ала ушунчалык мага заявкалар көп түшүп атат дейт да баягы анан эми ә, кымбаттатам убагында да көрөбүз да анан эки түрдүү жасайм андан башка компресске дагы настойка деген жасайм ошолордун баары өзүнчө баалары бар эже жакшы тилек жарым ырыс дейт элге тілегі тилек кетсеңіз? элге каалоо тилегим ушул эч оруасын, оорубасын эч да элдик дарылерге да даргерлерге да кайрылбасын оорубасын үй бүлөсү менен аман болсын, дайыма жакшылыктын үстінде болсын. Ел тынч елдің арасында биз тынч бололу чек арабыз бекем болсын, украина менен россиянын согушу ажобуз жакшы ушул азыркыдай болуп жакшы иштеп баарыбызга жакшы жашоо тартууласын андан кийин эми моундай уу коргошун менен ичип атканда дарыланып атканда ошо кээ бирлер бар да үйүндө отуруп алып эле эй андай эмес аны андай кылбаш керек мындай кылбаш керек деп эле бири бирин айныта берет да ошонун баарын биринчи жолу ошо келе турган кишиңерден консультация алып телефон менен андан кийин даарыланып же болбосо келип мен менен акылдашып кетип андан кийин дарыланып ә, кетүүгө аракет кылыңыздар